Мына ошол Кызыл Кыядагы тулпар ат, тулпар аттын баласы Доллар, Доллардын баласы мына ушул ортодо бараткан күрөң кашка ат. Бул кулун ушул күрөң кашка аттын баласы. Төрт муунду бириктирип, сиздерге маалыматын берип атам. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мен кайрадан сиздерге WhatsApp аркылуу келген ушул тулпардын баласы делген кулун тууралуу маалымат берейин. 19-апрелде туулган экен быйыл. Энесинин бешинчи кулуну, энесинин бою 1,65, атасы тулпар дагы 1,65. Экөө тең аябай чоң олбурлуу жылкылар дейт. Бээ да жакшы туут дейт, кулуну да жакшы салыштырмалуу өзүнө теңдештерине дейт. Баасы келишим баада. Мына ушул жерде айтылган далилдери бүт баардыгы маалыматы менен экен. Мен экранга номерлерди калтырам, сиздер дагы чалып, байланышып, кененирээк толук маалыматын алсаңыздар болот. Бул тайдын ээси Россияда экен, мына туулган кези. Ошон үчүн мен WhatsApp номерин коем, WhatsAppка кайрылып, толугураак маалыматын алып, келишип, баалашып алсаңыздар болот экен. Бээ да тууп жүргөн бээ деди, атасы да ошол күрөң кашка жакшы ат деди. Бүт маалыматыны мен чалса ээсине, ала турган клиентке аябай мыктылап түшүндүрүп берем деген сөздөрүн жазып ийиптир. Анда эмесе чалып.